Спорт менен машыгып, ден соолукта болуу бул ар бир адамдын өзүнүн колунда болсо керек. А бирок көпчүлүк эле замандаштарыбыз спорт түрүнө кызыкпашы мүмкүн. Азыр биз болсо Ар Отан көрсөтүүсүн улантып келген конокторубуз менен тааныштырабыз. Албетте, бүгүн бизге спортчу агайыбыз жана ошондой эле спортчу кызыбыз келип отурат. Алимбеков Жунусбек агай машыктыруучу жана ошондой эле бул Абдалимова Нуржамал биздин спортчу кызыбыз келип отурат. Кош келипсиздер, таң кыманыңыздар кандай? Жакшы, рахмат. Негизи эле спортчулар таңда кандай баштайт? Канчада ойгоносуң, канчада турасың дегендей? Мен негизи эртең менен 6:30 турамын. Тамактанып, жумушума барамын. Бүгүнчө эртең менен көпчүлүк ойлошот, эртең менен чыгып болушуң керек деп. Бирок биз тренерибиздин планы менен аткарабыз. Эртең менен эгер тренерим чурка десе, чуркайбыз, дем алыш күндөрү дем алабыз. Айта кетсеңиз, бул баакы таңкы чуркоо бул адамга ден соолугуна кандай пайдасы тиет? Баакы көпчүлүгү эртең менен чуркалайт, чуркайт. Мисалы азыр спортчу кызыңыз айтып атат, эртең менен көп чуркатпайт депчи. Менин түшүнүгүм боюнча, мен өзүм билишим боюнча көп литератураларды окуп түшүнүп, саатты чуркоо, уйкудан туруп эле чуркоо мен зыян деп эсептейм да. Себеби организм уктап атса, мен ойлойм ашыкча 1 саат уктаганы жакшы деп ойлойм да. Ошондуктан өзүмдүн окуучума, өзүмдүн жүгүргөн балдарыма баардыгын айтам. Саатты уйкуну ашыкча уктаганым сага көп пайдалуу. Ондон көрөп күндүзгү тренировкада же экинчи тренировкада жакшыраак түрүнүп кылсаң ошо көбүрөөк пайда берет деп эсептейм да. Урматтуу теле көрүүчүлөр, азыркы учурда биздин Ар Отан көрсөтүүсүндө өзгөчө конокторубуз болуп жаткан кезим жеңил атлетика боюнча Кыргыз Республикасынын 7 жолку чемпиону Нуржамал конокто болуп турган кезим. Акыркы ийгиликтериңиздер тууралуу, акыркы жаңылыктарыңыздар тууралуу бөлүшө кетпейсиздерби жалпы теле көрүүчүлөргө? Нуржамал, сен айтып берген акыркы жолу бул Кыргызстандын чемпионаты болду. 30 сентябрь анан 1 октябрда ошол күнү биз 400-800 метр аралыкка чуркадык жана баш белгеге ээ болдук. Абдан жакшы. Нуржамал, айта кетсең, баакы көпчүлүк учурда баакы алыскы аралыкка жана ошондой эле баакы тездик менен жакынкы аралыкка чуркашат. Анан сизге кайсынысы кыйындай, ыңгайлуураак? Мага азыр айтып кеттим, 400-800 метр. Бул ыңгайлуураак. Орточо. Орточо түрүнө кирип калат. Мындан жакшы. Агайга суроо бергим келип отурат. Мүмкүн бул суроо мындай оорураак суроо да агай. Анан биз көптөгөн баягы дүйнөлүк деңгээлдеги баягы олимпиадаларда мисалы биздин жеңил атлетиктер баягы көпчүлүк учурда илешпей калабыз да. Анан илешебиз, бирок мындай эмгеге байгеге илешпей калабыз да. Мындай ийгиликтин бул кандай, мындайча айтканда бул Усейн Болттон качан ашабыз деген эле суроо да. Бул максатка жете турган ойлорубуз бар. Биринчиден алдыр биз айтып кетсек, Кыргызстандын сборная командасында Даша Маслова деген кызыбыз бар. Жакында мына июнь айында Кытайда Тайпей деген жерде чемпионат мира болду. Чемпион болду, 10 километрде биринчи болду. Бул чоң ийгилик да Кыргызстан үчүн. Албетте. Эми мына биздин дагы кызыбыз Нуржамал Абдалимованын максатыбыз бар. Кудай кааласа бул жаш, келечеги бар, өсө турган кыз. Мен айтайын, аракет эле болсо, иштесе Усейн Болтко жете турган идеяларыбыз, ойлорубуз бар. Бул только мээнеттен эсептейм да. Мээнет кылса, иштесе, өзүгө ишенип койгон максатты анан Кыргызстандын желегин көтөрөбүз, таанытабыз деген боло турган эле ой. Патриоттук сезимдер болуш керек деп эсиңизби? Самый главный ошо да. Анан дагы агай, мына мисалы үчүн ошол негизинен сиз балдарды тандап атканда кандай жөндөмдүүлүгүнө карап тандап аласыз? Эми биздин жеңил атлетика боюнча көп балдар, кыздардын түшүнүгү боюнча бул мындай жүгүрүштү мынча каалашпайт экен да. Негедир өзү бул королева спорту деп эсептелет. Же биз мен айылда иштеген үчүнбү, түшүнүк башкача да. Койчу, мен чуркайынбы, анан көрөөк мен бокско барам, анан көрөөк мен борьбага барам, каратэге чыгам дейт, футбол дейт. Ошондуктан бизге келип түрүнүп калган балдар, кыздар аз да, жүдө аз.
бирөө келип калса, экөө болсо сүйүнөбүз. Эми биз мажбурлай албайбыз да. Келгениге сүйүнөбүз. Кандай болсо эле аракети, жөндөмү болсо түнөп калса, менин түшүнүгүм боюнча, биздин жаш балдарды уровень мастер спортто чыгарыш оңой эле да. Себеби жөндөмү 100 метрден баштап 40 километрге чейин бар да. Спринтер деген балдарыбыз, булар кыска аралыкка 100 метрден баштап 400 метрге спринтер деп коёт буларды. Мисалы 400'den баштап 800 полторашканы средний дейт. Анан кийин 5-10 дегенде бул средний дистанция, сверхдлинный дистанция дейт. Анан одон тышкары марафон деген. Адамдын денеси структурасы немеге бөлүнөт да? Быстрый, медленный мышцаларга бөлүнөт. Ошого карап туруп биз тренировка кыла беребиз. 100 метрге жүгүрө албаса 3 километр жүгүрөт, 5ке жүгүрөт. Совсем сыйдай болсо марафон жүгүрөт, ийгиликке любой бала жетсе болот деп эсептейм. Анан да сиз жогоруда айтып калдыңыз да, негизинен ошол жүгүргөнгө эч ким кызыкпайт, жаш балдардын көбү кызыкпайт, башка спорт түрүнө кызыгат депчи. Анан негизи ошол карамагыңызда канча балдарды тарбиялайсыз, канча баланы машыктырасыз? Эми акыркы маалда менин группаларым, группа спортивное совершенство болду, где то 6 балам бар. Ошонун үчөөсү кандидат мастер спортто, экөөсү биринчи разряд, ошондой болуп дагы экинчи разряд балдарым бар. Садыкжан уулу Шахзат деген балабыз бар, ал дагы 400 метрден 200 метрди 1-2 жылдан бери Кыргызстанды эч кимге беришпейт, утушат аракеттери күч. Жакшы, азыр баягы майда атайын булчуңдарга дагы кайрылып өттүңүз да. Мисалы көпчүлүк олимпиадаларда, мен дагы да болсо дүйнөлүк деңгээлдеги баскылардан айтайын. Анан баягы мисалы кениялык айымдар же болбосо баягы кара түстөгү мисалы мырзалар же болбосо айымдар аябай өзгөчө кубаттуу чуркашат да, бир башкача чуркашат. Анан негизи аларды анализдеп көргөндө же болбосо буларда бул табигый бир чуркай турган нерсеси барбы деп изилдеп келгенде аларда эч кандай бир ашыкча нерсе табылган эмес экен. Болгону бул алар дагы айрым баягы тоолу аймакта тургандыктан же болбосо мал чарбачылык менен алектенгендиктен деген эле жыйынтыкка келип чыгышкан да. Дал ушул нерсеге мисалы биздин жерибиз дагы аябай туура келет да. Мисалы кыргыз спортчуларынын физикасы дагы кантип, кыргыз спортчуларынын физикасы кандай жана жөндөмү кандай, негизи башка өлкөлөрдүн мисалы күчүнө караганда айырмасы. Сиз азыр ошо африканский мамлекеттерди айтып атасыз, Кения, Марокко, Танзания деген африканский мамлекеттерди айтып атасыз. Улордун эми өзгөчөсү кыргыздардын, менин түшүнүгүм боюнча натуральный мойнун алганда ошондой эле бийиктикте жашайбыз. Биздин Кыргызстанда чуркаган балдар средний длинный бектен улордон алышпай чуркаса болот деп эсептейм. Ошону эми бизде азыр олорго караганда цивилизация жогору. Улор азыр ошо көп жерлеринде феодализм, улордун калкы бир 30-40 миллион болсо биз 6 миллион болгон, тутам биз бай жашайбыз. Филе өскөнбүз. Улордун Кошунай деген жерлери бар. Мектептери бир 10 километрге барып балдар дептерин көтөрүп алып чуркагандары бар эптеп окуп келиш үчүн мисалы. А бизде ондой условия жок да мисалы. Азыр бизде үйүнүн алдыда мектебибиз бар, 200 метр, 1 километрде барып келип окуп атат. Ошондуктан олордо стимул болуп атат да, ушу барып келип окуп, кыйналып. А бизде балдар кыйналгысы келбей калды. Вот айырма. Ошол эле дейсиз. Кыйналгысы келбей калды. Тренировка кылайын десе койчу дейт, мен жүгүрөмбү дейт. Андан көрө азыркы компьютер, цивилизация, ватсап болуп эле ошого анан мындай желание болбой калат да чуркаганга. Бирок Кыргызстандан себеби великий спортсмендер, сиз айткандай Усейн Болтко чыккандай балдар чыккан балдар бар. Сен мисалы Фатымкул Жумандаров алып мисалы. Билесиздер да. Московский олимпиадада 80-чи жылы бронза медаль. Онун Өмүрбайын айтканда ону эм ошол убакта сборный страны СССРлик да, тренер айтып туруп сен мынаны тартасың, сен мынаны кылосуң, эмесе биринчи орун алмак экен да. Себеби команда бар болгон экен ал жерде. Одон кийин дагы биздин бир марафонубуз бар эле, Богачева деген Людмила деген кызыбыз бар эле. Ал дагы мисалы марафондон, Чикагский марафондон, Бостонский марафондон уткан кыздарыбыз болгон. Ону Бишкектеги великий, мен оны жүдө сыйлайм, Виктор Федоровичти Борисов деген агабыз бар. Ошондон да көп биз совет алабыз, маслат алабыз, жардам сурайбыз. Баягы айтып кеттим го, баягы Даша Масло деген ошонун агайы мисалы. Азыр ол агабыз быйыл 80ге чыкты. Ол айтышы боюнча
биздин кыргызстандар, кыргызстан кыздар балдардан чыгарса болот дейт да. Мен да ошону ойум. Болгону аракет кылыш керек. Аракет кылыш керек. Только аракет иштеш керек, чыдамдуу кылсак эле боло турган нерсе. Ушул жерде мен Нуржамалга суроо берейин деп турам да. Эмне үчүн да ушул жеңил атлетиканы тандадың? Эмне ушул ага айтмакчы, бокс тандабадың, же болбосо волейболду, баскетболду, башка ошол түрүн тандабастан жеңил атлетика, жүгүрүүнү тандадың? Сен мектеп алысыраак эле. Биринчиден бул аял затына деги эле чуркаган бул эң пайда, жүрөккө аябай жакшы. Экинчиден бизде бул жерде сөз эгер бир ийгилик жаратуу үчүн спортчудан эмес, ал тренерден көп нерсе көз каранды. Бизде бокстан, башка жактан айта албайм. Бул жак мастер спорт СССР. Жакшы тренер, мен ишенген үчүн ушул спортту тандадым. Анда тренерим жакшы болгон үчүн Нукатта биз Нукаттан болобуз да, Нукатта жакшы тренерлердин лидери десем болот башка спорттордон дагы. Мен ошондуктан мен ошону тандаган. Негизинен ошол ийгиликти канча жашыңан баштап багындыра баштагансың? Мен 15 жашыман спорт чөйрөсүнө келгенмин. 16 жаштан тренировканы алып баштадым. Кыскасы айтканда 15 жаштан ушул ийгиликти жарата баштап турмун. Негизинен үй бүлөм каршы болбойбу? Себеби аял кишиге кыз балага бир аз оор дейиши дагы мүмкүн да? Үй бүлөм каршы болду. Биринчиден оор болчу, экинчиден стадионубуз аябай алыс болчу. Апам каршы болуп, барбайсың, кыз бала антет мынтет деп, анан атам аябай спортту колдойт. Апамды көндүрүп, азыр баардыгы поддержка беришет, чурка деле тырышат, ийгилик жарат, биз сага условия түзүп беребиз дешет. Андан жакшы. Дал ушул жерде биздин агайыбызга дагы суроо берели. Агай, азыркы учурда эми мисалы көпчүлүк теле көрүүчүлөр мүмкүн телевизия баягы сыналгыдан көрүп жатып өздөрүнө бир башкача бул чуркоо дагы жакшы турбайбы, канча жаштан берсек болот экен биз балдарыбызды спортко деп көпчүлүк ата энелер суроого жооп таппай турушу мүмкүн. Ошондуктан айта кетсеңиз, бул чуркоого канча жаштан катышса болот? Кандай биринчи эмнелерге көңүл буруш керек? Канча жаштан канча жашка чейин? Эми мен көптөн бери иштеп атам, азыр общий стажым 40 жыл болуп калды. Тренер болуп иштегениме 30 жылдан ашыкча да. Ошондо бизде мен Россияда баштагам тренер болуп иштегенмин. Брянск шаарында иштеп, ошондо биз литературада алып окуганда биздин именно чуркоо боюнча 12 жаштан. 12 жаштан эң удобный, ыңгайлуу жаш баланын мындай азарты бар, немеси бар, чуркайм деген энергиясы, күч. Ошону баштаганда эми сразу эле жүгүрүп туруп кроссовый дистанциялар бербей, оюндарды көп бериш керек да, игровой виды спорта. И айткандай, канча жашка чейин? Бул, по-моему, чеги жок болсо керек. Чеги жок. 25, 30, 40 жашта эле чуркаса боло берет. Ден соолугу үчүн чуркаса, өзүгө жакшы да бул, по-моему. Барып-барып, мен Россияда жүргөндө клуб любителей бегал дегендер бар эле. Чалдар чуркашат, 60, 70, 80 жашка чыгып алып туруп, ооруп калып, алардын жүгүргөнүн даже причинасы ооруп барып, доктурга барса, сенде ишемический болезнь сердца бар экен, сенде мында инфаркт болуптур, сен чуркоо деп советтер берген да. Советтер берген, ошолор чуркап, кийин барып текшерилсе, баягы оорулар жок уже. Анан кызып, анан 1 километр качып, 5 километрге качып, 10, анан марафон чуркаган чалдар көргөм да. 70-80 жаштагылар. Мен деп ооруп калып, чуркап баштадым дегендер бар. А бизде азыр кандай? Көп көрсөң семирип кетип атат, эме кылып атат, жолдорун алып таштырылып кетет. Тренировкага эмес, мындай парктарга барып эле фитнестерди мен честно говоря не признаю. Эми залга кирип алып эле темирлерди көтөрүп неме кылгандын эмне кереги бар баягы тренажерный залда? Эсептейм, чуркаш үчүн труса, майка, футболка, спортивный костюмду кийип алып эле кроссовканы кийип туруп парктарга чыгып жарым саат, бир саат өзүнүн денесин кыйнабастан пульсу 130 чуркаса мен жаса пайдалуу деп эсептейм да. И даже продлевает нашу жизнь. Ачык айтканда өмүрү узарат, оорубайт, үй бүлөсү оору тийбейт. Чын да, мисалы чал болуп үйдө жатып келинине же балама кара деп көтөргөнгө жетпейт да. Анан көрө кечке чыгып чуркап келсе ден соолугу жакшы болот да. Оорусуркоодон алыс болот деңиз. Ошон үчүн критерий болбош керек да. 70 жашта аябай чуркаса боло берет деп эсептейм. Мынакей агай, сиз жогоруда айтып калдыңыз, ошол машыктыруучу болуп эмгектенгенге 30 жыл болду деп. Эми сиз союз убагындагы машыктыруучуга киресиз да. Союз убагындагы менен азыркы машыктыруучулардын айырмасы эмнеде?
Эми азыркы Кыргызстандагы спортту эми колдоп башташты. Союздулгандан бери может финанс жактан, аяк жактан жетишкендиктер жок болгондо. Ошондуктан кыйла кыйын болуп, акыркы моментте азма-азма жардам берип, мына биздин балдарыбыз сборныйга киргенден бери аяк жакка чыгырып, акчалай азма-аз жардам берип болуп атат. А так союз багында мен иштегенде ошо келгенимде ушу биздин Зулпиев айлыкөтүнүн спортсмендерибиз союзга чыкчу эле. Ошол убакта Кыргызстандын атынан балдарым Курскиге, Харьковго, Свердловскиге, Москвага, Брянск деген шаарларга в течение 2 жылдын ичинде чыгаргам да балдарды. Себеби каражат бар эле, мүмкүнчүлүк бар эле, жардам күчтүү эле мисалы, шарт жөнөдөт эле. Азыр дагы эми бизде Бишкектен да болуп калат да. Биз айылда тирнек кылган үчүн ончо мынча мелдештерге бара албай калыптабыз, крупный мелдештерге. Мына өзүм эсибизде бар. Первая всемирная олимпиада болот деле школьниктердин. Мына Нуржамал бара албай калды. Себеби бизди айтпай койду, бизди чакырбай койду. Биз уже оббор бүткөндөн кийин барып калдык. Талаш тудагы болуп калып кеттик да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, анда эмесе дагы бир ирет барыңыздарга кутман таң калат. Биз болсо маегибизди улантабыз. Бүгүнкү биздин куттуу студиябызга дагы конокторубуз келген. Өзгөчө спорт тармагынан машыктыруучу агайыбыз келген. Ошондой эле спортсмен кызыбыз Нуржамал конокто болуп турган кези. Мына ушул учурда мен Нуржамал сага суроо бергим келип турат да. Негизинен ошол машыгып жатканда кандай кыйынчылыктар болот? Бир кыйынчылык болсо керек машыгып атканда. Ооба, физический аябай кыйын болот. Бул эң кыйын, бул чыдамкайлык кыйын. Бул биздин спортто болгон чыдашың керек. Бул чарчабай кетүү, бул логически алганда чынында эле кыйын. Мен ушундан кыйналам. Чыдамкайлыктан. Мындан жакшы. Негизи ар бир бул жерде эми толтура медалдар турат, жарымын ал жакка койгонго жетишпей калдык чындап. Анан ар бир медалдын өзүнүн тарыхы болот да. Анан сага бул эң алгачкы медалың бир аябай өзүңө бир башкача эмоцияны тартуулаган болсо керек. Дал ушул биринчи медалың боюнча сүйлөп бербейсиңби, анан ийгилик кандай болгон, кайсыл жерде болгон? Биринчи медалим менин кечээки күндө эсимде бар. Бул 2013-жылы Бишкек шаарында өткөн, атайын өз-өзүмдүн возрастыдагы. Мен андан кыска алка чуркачумун 200 метрге. Болгон үчүнчү орунду алганмын, бирок мен аябай толкунданып мага жакшы түйүлгөн 2013-жылы алган ошо биринчи медалимди. Анан дагы мына ошол жүгүрүү, жеңил атлетикадан башка дагы кайсы бир башка спорт түрү менен дагы кызыгасың, машыгып турасыңбы? Мен биринчи волейбол ойночумун, анан кийин чынында таштадым, себеби мүйүзү болом деп кулагымдан айрылгым келген жок. Жакшы, бул жерде биздин машыктыруучу агайыбызга дагы суроо берели агай. Жана айтып калдыңыздар мындай улуу муундун өкүлдөрү дагы чуркасы болот деп. Анан өзүңүздүн жашыңыз канчада, сиз канча километрди багындыра аласыз азыркы тапта? Жашым азыр 59 чыктым. 59 уже 60 чейин деп калдым. Март айында 60 чыгам. Азыркы күндөрдү дагы жок дегенде бир 10 километр күн алыс чыркайм. Чериктен кетип жумасына 3 жолу. Базар күндөрү мына кызымга шерик болуп алып, балдарга шерик болуп алып, поход деген Виктор Федоровичтин планы боюнча бизде поход деген нерсе жок эле мурун. Ушулар менен сборго катышып эме көрүп, мен дагы жүдө ушу походдорун жакшы көрүп калдым. Биздин походдорубуз онча башкача болчу эле. Булардын походко чыкканда 4 саат, 5 саат деген походдор болот экен. 4 саат, 5 сааттын ичинде булар 25-30 километр басчу экен да. Азыр мен дагы ошолорго кошулуп алып 25 километрдей 4 саат катышып атам. Сиз айткандай азыр мелдеш болсо 42 километрди жөн эле чуркап койсом деп калдым. Эми өзүмдүн возрастный группасында да эми. 42 километр деген сөз бул бош ноокаттын аралыгы ошондой болгон. Жөн эле чуркасам керек деп атам. Себеби ден соолугум жакшы, эч кандай оор деген ой дагы жок. Ишим дагы жакшы. Бирок ушул агай, сиз ошол жашыңызга караганда мындай салыштырмалуу аябай жаш көрүнөт экенсиз да.
Рахмат. Спорттың қасиеті да бұл. Ошо біз дағы телекөрушілерге ұсыныс айтып болчубуз, сөзсүз түрде жүгүрүңүздөр деп. Анан дагы агай мына башка мамлекеттерден атайын келип семинарлар өтүлөбү? Эми биз айылда болгондуктан, айылдан болгондуктан бизде онча мынча Бишкектеги бир федерация бар, Лукашенконун. Ошол жерде көбүнчө келип, көп литература келет, неме келет, бизге чакырган, ошол жерге мелдешип барганды беришет. А так көп нерсеге бара албай калабыз. Сиз алыс болуп калып, алыс болуп. Кайда ошол жерде ар бир машыктыруучунун өзүнүн бир ыкмасы бар да. Мисалы эң алгачкы чуркап баштаган адам, же болбосо менин курагымдагы эми баштап мен эми чуркашым керек, мындан ары агай айтты деп пока телевизордон көрүп отургандар болуп калышы мүмкүн да. Жашы улуу инсандар же болбосо алар алгач канча километрден башташы керек, же болбосо башында бир аз өзүнүн ден соолугуна баягы көп чуркап алып нагрузка келтирип албайбы, ошолор боюнча ыкмалар боюнча бөлүшө кетсеңиз. Өзү менин бир идеям, оюм бар. Келечекте Кудай кааласа ближайшее время кысанды керек деп ойлоп атам. Телевизордон бир сайт ачып, ошондой сиз айткан аксакалдарга, аялдарга, жаш балдарга чуркайм дегендерге совет берейин деген оюм бар. Биринчиден, сиз айткандай, если тренер болбосо чуркаш кыйын. В каком смысле? Себеби көбүнчө мен чуркайм дагы эшикке чыгалы эле бир километрде чоң скорость чуркап алат да, эртеси дагы чуркап алат, бир сүндө чуркайт. Эми бир ай чуркады дейлик, бир айдан кийин бул уже өзүн перетренер кылып алат да. Перетренер кылып алгандан кийин уже жүгүрүшү келип атканын таштап берет. Көп адам баштайт. Чуркашым керек экен, себеби аларга эмне консультация жок да, как правильно бегать. Менин оюм, сиз айткан совет, мына телевизордон айтып атпайсыздарбы? Менин советим мындай. Любой чуркай турган адам чуркаса бир километр, эки километр деп чуркаса болот. Анан бүгүн бир километр, эртең эки километр, үчүнчү километр кошпош керек. Мисалы бир ай бир километр чуркап алат, ошо бир ай кийин чуркай бериш керек. И то пульс бир мүнөттө 130 удардан ашпаш керек. Если сиз пульсуңузду 150, 160 кылсаңыз, эртеге дагы 160 жүгүрө берсеңиз бул зыян да. Себеби бул мындай эле синусоида болуш керек да, мындай амплитуда менен кетиш керек. Бүгүн нагрузка көбүрөөк, эртеси пасыраак. Үчүнчү күн дем алыш керек, анан дагы жогору ылдыйга болуш керек да. Ошондой болбосо көп чуркагандар, баштагандар ушу бир ай, эки ай чүйрүлүп таштап берет да, и только из-за этого. Если бы туура консультация берсе, биздин Кыргызстанда чуркагандар басып кетсе керек. Мен өзү баштаганымда бир великий тренер бар, новозеландский тренер бар, Артур Лидиард деген, ошонун китебин колумда туш келип калган да, бир Бек ради жизни деген колума түшүп калган. Ошо китепти бир сыра окудум, дагы окудум, бир жалан айбасам бир күндө, эки күндө баягын окуп бүттүм да, чоң китепти 5-6 сыйра окудум. Анан одон мурун мен штанг көтөрүштүм да, ошо 10-чу класста экен, анан таштадым дагы мен чуркайм деп баштагам да. Ошондон бери чуркашты таштабайм, ден соолугум үчүн чыңдап жүрөм да. Ошол жерде көп салыштырмалар бар да, ошондон бери көбүн айтам, ошондой чуркаш керек, мындай чуркаш керек, көргөн адамга айтат. Сизге дагы совет берем, если неме кааласаңыз секен башташ керек да, катты жүгүрбөш керек. Эми али пульсту билбесеңиз, мисалы экөөбүз чуркап кетип атсак, экөөбүз мындай спокойно сүйлөшүп кетсек, ошондой даамы кыйналбай жүгүрүп атат, жүгүрүп атат да сүйлөшө албай калат го, бул эле уже нагрузка болуп калат. Сиз сүйлөшүп секи чуркаш керек, ошол жүдө пайдалуу деп эсептейм. Эч кандай тренажерлор, баягы силовой тренажер келип алып туруп машыккан нерсе зыян, именно жүрөк үчүн деп зыян деп эсептейм. Себеби булар булчуңдон тренер кылат, а жүрөктү тренер кылыш керек. Эң керектүү өпкө, жүрөктү тренер кылган адам күчтүү болот. Көп түшүнүгү боюнча салмагы чоң, булчуңдары чоң күчтүү деп эсептебеш керек. Эң выносливыйларды күчтүү деш керек. Ошол күчтүүлөрдү, булчуңдарды алып туруп 42 километр чуркаганда жүгүрө алабы мисалы? Ого, тоого чык десең көтөрө албайт, тери кат булардын. Туура. Окей, Нуржамал, сен мына эфирден сырткары дагы айтып калдың, мен бойдокмун депчи. Эми кудай насип кылса, жаратканыбыз насип болгон болсо, эми 3-4 жылдан кийинби же болбосо 2-3 жылдан кийинби баары бир турмуш жолун аттанасың, эми бул мыйзамдуу түрдө көрүнүш. Анан эми аял кишиге биринчи кезекте бул үй бүлө эмеспи? Ошол турмушка чыккандан кийин спортту таштайын деген же болбосо алып кетейин деген ойлор дагы барбы? Эми бул нерсе себеп дегенде келечекте алдынан биз пландайбыз го. Рахмат. Мен негизи спортко байланып калат экенсиң.
Мен чуркайм деген ниетим бар, бирок эгер жолдошум келечекте уруксат берсе, албетте мен үчүн биринчи үй бүлө деп эсептейм. Ал колдосо, чуркайм, аны да чуркатам дейт. Анан жакшы спортчулабыз деңиз. Жолдошуңузду дагы сөз түрдө бул айга келип сөзсүз башында бир мыкты консультация алып коюшуңуз керек. Албетте баакы дал мен дагы азыр чуркаганга чындыгында кызыга баштадым. Себеп дегенде көпчүлүк эле мисалы адамдар баакы башында чуркап сиз айткандай бир жума же эки жумадан кийин таштап коет да. Мисалы эгерде спортту баштап сиз айткандай темпте баягы пульстарды өз ордуна келтирип анан баягы өзүнө нагрузка келтирбеген болсо демек чуркоого кайра адам кызыга баштайт. Тупа туура, тупа туура. Кызыгып даже дагы өзүгө дапарный кылып желание кылып тартышы мүмкүн. Себеби ого шерк керек да, өзү жүгүрө албайт, досуна айтат, наркага айтат. Ошентип көбөйө берет дейсизби? Чындыгында ушул нерсе менен башыман өткөн. Мен бир ай чуркаганмын. Күн сайын эрте менен туруп, же болбосо кечке мал чуркайт элем. Бирок бир айдан кийин таштап койгонмун да. Себеби бул нерсеге дагы бир аз кызыгуу керек экен. Анан башында баштасаң акырына чейин алып кетет экенсиң да. Бирок мен ал нерсени таштап койгонмун. Демек эмес па? Себепчи пульсуң жогору болгондо сиз кыйналгансыз да. Көбүнчө уже чуркоо отрашение болуп калат да. Сизде уже перегруз болуп калган. Если сиз мен айткандай кылып подружкаңыз менен секин сүйлөшүп туруп калганда бул уланып кете берет эле. Себеби правильный неме болгон эмес да, совет берилген эмес да. Если бирөө жакшы советчик болуп туруп сизге совет бергенде сиз кудай кааласа дагы еще не поздно же дагы чуркай бересиз. Андан жакшы. Дал ушул жерде бизге бөлүнгөн убакыт дагы өз соңуна келип жатат. Анан силерге акыркы суроолорду берип калалы. Анан алдыга пландар кандай болуп жатат? Кайсыл мелдешке катуу даярданып жаткан чагыңыздар? Быйылкы 2017 жыл дагы кандай олимпиадалар болот же болбосо мелдештер болот? Быйыл январь февраль айында Кыргызстан чемпионаты болот. Кыргызстан чемпионаты болот, зимний чемпионат в закрытых помещениях болот. 2018 жылы? Жок, 2018 башында. Башында. Ошодон отбордон өткөндөн өткөндөр. Зимний чемпионат Азия болду го мына Ашхабадта. Худ ошол нерсе Ашхабадта зимний болот экен деп. Быйыл жанында утверждение болуптур. Кечээ жакында окту ошол нерсе. Эми барып калсак деген максат бар. Ал бул жерде мындай болот экен да. Мисалы квота келет экен. 5 адамга, 4 адамга, 10 адамга дегенде. Эми биз көп жерге бара албай калган себеби биринчиден Кыргызстандын сборный командасында 4-5 күчтүү мастер спортто международный класста кыздарыбыз бар. Это Виктор Федорович Борисовтун кыздары бар мисалы. Олимпиадага барып келишкен. Риога барып келишти. Ошол кыздардан баягы квота башка калат. Биз ушул себебинен мончомчо бара албай калабыз деп ойлойм да. Кудай кааласа уровень эмес өтөт. Ближайшее время максатыбыз мына 20-нчы жылы олимпиада болот да. Ошого даярдык көрөт алабыз. Кудай кааласа ошого ээрешип калабыз деген максатыбыз бар. Кудай кааласа. Дан жакшы. Ниетиңиздерге жетиңиздер, келиңиздер, бизге бөлүнгөн убакыт да өзүнүн соңуна келип жатат. Анан сиздерге эки микрофон берели, анан жалпы журтту өзгөчө спортко чакырган өзүңүздүн мыкты сөздөрүңүздөн айтып бөлүшө кетиңиз. Эми жаш балдарды агитация кылып айтып, балдарым давай чуркагыла, 12 жашты өтпөйм, 12 жаштан келсе жаш балдар сразу баштайт. Себеби аларда энергия, азарт, күч да. Ошондой машыктуучулар жок болот па жаш балдарга? Эки ошондой машыктуучулар көп болгондо ошо бизде чуркагандар көбөйөт эле. 15-16 жаштагылар уже чуркашты сүйбөй калтат да. Анан картаңдар мисалы 50-60-70 жаштагылар болсо мен призываю, давайте бир клуб любителей бега деп коет. Клуб любителей бирге элек, бирге чуркайлык. И Кыргызстандын атын байрагын көтөрүп международный мелдештерге катышайлык. Байрагын көтөрүп алып деп ойлойм. Ошондой совет. Сизге дагы эркин микрофон. Мен дагы ден саламдыгына кошуламын. Мен спортту сүйгөнгө эмес, мен сборный Кыргызстандын курамында чындыгында кыргыз жарандары аябай аз, көбүнчө орустар. Ошондуктан мен үчүн Кыргызстандын атынан кыргыздар аз деген менде суроо болот да. Ошондуктан аябай кыргыз жарандарды
чыкканыңыздар деп кеңеш берем. Тан жакшы. Силерге дагы ийгилик сөзсүз түрдө. Мындан дагы чоң-чоң ийгиликтерди багындырып жүрө бериңиздер. Ден соолукта болуңуздар сөзсүз түрдө. Сиздей агайды, сиздей бул СССРдин машыктыруучу деген бир титулуңуз бар экен. Дал ушул сиздей машыктыруучулар аябай көбөйсүн. Мындан ары дагы мындан күчтүү жаштарды тарбиялап, өзүңүздүн билимиңизди, өзүңүздүн илимиңизди жеткиргенге толук-толук мүмкүнчүлүктөр болсун агай. Сизге дагы узун өмүр, ден соолук каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз, алдыңкы эфирде жолугушабыз.